Эх, сүйүү, сүйүү. Адам баласын эч нерсеге алмаштыргыс сезимдердин бири. Кээ бир бизди махабатка мас кылып, бактылуу көз ирмемдерди тартууласа, а кимдир бирөөнү акылдан адаштырып, түшүнүксүз кадамдарга жетелейт эмеспи. Мына ошол сезимдердин бири сүйүүгө арналган 14 февраль сүйүшкөндөр күнүн утурлай, кыргыз шоу дүйнөсүндө төбөсү көрүнүп калган ырчы Сапар Эркебаев жана актриса ырчы Гүлнур Асанова менен дал ошол махабат тууралуу кеңири маек курмакчыбыз. Алгач эле келе жаткан сүйүшкөндөр майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул күн сиздер үчүн канчалык мааниге ээ? Корпоративкалар болот. Ошол сен мааниле дегенде. Мен сүйүшкөндөр күнү мына эле ошол жерге барам. Өзүм да кайгылуу урдаган баламын да ошол үчүн атайын чакырышкан. Сүйүшкөндөр өздөрү чогулушуп банкет өткөрөт ошол жака барып элем. Анда өзүм лично бирөө менен тоспойм. А сиз жүгүндөр? Негизи бул жакшы майрам. Мен деле Сапар мекедей өзүм тоспойм. Бирок билбейм азырынча болду. Бирок азырына тоспойм деп атасыздар, бирок буга чейин тосуп келген болушуңар керек. Студент болгонузда тоспонбуз эле. Ошондо эстен кеткис кандай майрам болду эле? Подарка бере албай. Обязательно студент улабызда толук урсагың ач болсо дагы кийимиң таза болсун деп студент убакта ошентип бир кызды жакшы көрүп калып ушундай тоспонбуз эптептеп тээнип чогултуп анан азыр жок азыр. Дал ушул 14 февраль күнү кандай эстен кеткис белектерди алдыңыздар эле? Мындай болгон да, негизи эки досум, сырттан бирөөнү таанычумун мен, ал досум эмес болчу, бирок бир досум мага белек алып келди. Андан кийин эле ошол менин курбум чал эле ишке чыксам деп калган, чыксам болсо ошондой эле белек кайра тиги мен тааныбаган бөлөк кишиден алгам да. Анан мен булар сүйлөшүп алгандан соң бири бири тааныбайт да, чоо мындай жүрөк болчу. 201 причина моей любви к тебе дегенчи таң калам да. Ошондой сөздөр, ошол эле гүл, анан ошо эсимде калган. Окуучулук кезде баягы атайын кутучаларды коюп сүйүү каттарын салдырышат да, бул жөрөлгөнү сиздер да колдонуп калдыңыздарбы? Окуучулук кезде колдонуп калганбыз. Мен колдонгонбуз. Сиз таптакыр кат салган эмессиз? Кичине билбейм, мындай жок болчу биздин. Эсте калган кат алдыңар беле? Ошол катта оригиналдуу сөздөр менен жазылып, ушунчалык сезимин билдирип, ошол каттан эле сиздердин баягы көйдөнүңүздөрдү козгоп кеткен ушундай кат болду беле? Каты жок эле өзүнүн оозунан ооко жеңилип калды. Ошо эгер өзүнүн сөзүнүн оозунан уккан болсо кандай сөздөр айтылды эле, эгер сыр болбосо айта кетсеңиз? Аябай эле катуу айткан мага, өзүмчө эле мындай боло бербечи типа депчи. Анан урушуп жүрчү да мен менчи, анан илип мен жумуң керек деп. Көрсө аял киши мындай билбейм, балким ошонун характери ошондой. Урушуп сүйгөндөй мүмкүн. Бул мындай ушул баланын ырлары жакпайт деген кыз болчу да. Вообще эле депчи. Анан итого келип мындай жакшы көрөт экен да бирде эле. Анан эмнеге айттым, эмнеге деп айткам, эмне себептен сен ошол жакшы көргөн адамдын типин мындай билдире албай эле ушинтип жүргөн экен да. Сизчи күндө кызыктуу болгон ошо. Эми баягы билдире эле келген кандай десем, бирок мындай сез эсте калар катты өтпөйсүзбү? Эсимде окуучулук күндө мындай эмнеге салат элем анда төрүмүштүп атайын эле ошол күнгө арналган карап болчу. Анан ичинен мага ачышып анан кылып беришти. Аябай майда кылып жазыптыр, анан майда гармошка кылып сосун эки этип кетип экен да. Анан таң калдым да, жакшы сөздөрү жазыптыр, каалоо тилектерин, ошол эсимде калган. Сапар, кийинки суроом сизге болсун. Сүйлөшкөн кызым бар деп айтып калганыңызды угуп калдык эле. Азыркы учурда кандай белек камдап атасыз? Ал кыз азыр бул жакта эмес, Кыргызстанда эмес, азыр башка шаарга кеткен, Москвага. Если могу жакта болсо, мен билбейм, жакшы бир ресторанга болбу же кафега барып ушинтип тосмакмын. Анан айрыкча монтип гүл берип, атайын подарка алып, андай билбейм да, гүл көтөрбөйм, андай бере албайм да. Сапар, айтсаңыз, сиз өзүңүздү романтиктердин катарына кошосузбу? Мен таптакыр романтик эмесмин. Мындай тура калып, кыздардын эмелерин ала калып, ухаживать этип ошондой болот го романтик балдарчы, майрамдарда. Мен андай болгон эмесмин. Сизди болсо өзүнүн чөйрөсүнөн эле бир мырза менен сүйлөшүп жүрүп, бирок ал мырза үйлөнүп алды, ошондон кийин Гүлнур абдан кыйналган деген дагы кептер айтылып жүрөт. Ушул сөздөрдүн канчалык чындыгы бар?
Мен анын кыйналган деле эмесмин, андай болгон эмес. Буга чейин сүйлөшкөн, бирок анан биз жакшы ынтымактуу эле ажырашканбыз да. Анан эгер ашынтип ажырашсак, анан эмнеге кыйналам үйлөнгөндө? Азыр жакшы бир үй бүлөнүн кожоюну бактылуу болсун деп мен өзүмдүн жакшы ниеттерим менен эле куттуктоомду жазып койдум, анан кыйналган деле жокмун. Сапар мырза, качан ушул түбөлүктүү жарымдын колун кармасам деп ниет кылып атасыз? Мен үйлөнүш керек, үйлөнөм деп моунчанчы мындай үйлөнөм деп айтпайм. Бул сөздү сен эмес, даже үйдө ата энемдер деле айтып уже бүттү да, бар жок эле айтат да. Кудай кааласа, кудай буйруган күнү үйлөнөбүз, бирок мен биринчи өчүп там салуу менен алек болуп жүрөм, азыр ошону салсам анан үйлөнөм. Үйдөгүлөрүңүз качан турмушка чыгасың деген сөздөрдү көп айтып атса керек. Айтып атышат. Сиз өзүңүз качан ушул турмушка аттанайын деген ниетиңиз бар? Кудайдын буйруганы күнү бизди Алла Таала жаратканда ушул күн ушундай болот деп жаратат да, мен деле ошол күнүм алыс эмес болуш керек. Гүлнур, көп учурда айымдар өзүнүн сүйүүсүн билдире албай кыйналышат эмеспи? Эгер сиз бир мырзаны сүйүп калсаңыз, сүйүүңүздү ачык айта алат белеңиз? Көп эле учурлар болгон, мен эми мындай жактырып калып, ал эле жактырып жаткан сезсем деле, бирок эмнегедир качып жүрөм, ушундай бир эмем бар да, мүнөзүм. Сапар, сиз эмнегедир ырларыңызды көбүнчө сүйүү тууралуу, бирок кайгылуу ырлардарды айтсыз да, балким бул сиздин жетпей калган сүйүүңүзгө арналып жүрбөсүн? Жок, мен өзүм ушундай жай ырларга жакынмын. Өзүм дагы отурганда, мындай башка жерде жүргөндө, машинада жүргөндө деле только жай ырларга жакынмын да, чем хаус, хип микстер. Бирөөнү сүйүп калып, анан ошондордон ушундай ырларды ырдап жүрөм деген андай эмес. Мен өзүм направлением ушундай. Өз ар бир адам мүнөзү аткарган чыгармасына мындай бири бирине шайкелиш керек да. Мен дагы мындай шатыраң шатман ырларды көбүнчө ырдап албайм да, эмнегедир ойлоо мындай лирикалык чыгармаларды жакшырат. Жүрөмө жакыныраак кабыл алып анан ырдайм да. Эгер үй бүлөлүү адамды жактырып калсаңыз эмне кылмаксыз? Үй бүлөлүү адам андай билбейм, бирок баягы Кудай сактасын. Кудай сактасын, чындыгында Кудай сактасын. Бирок эмне бар го, жанагы бекеринен биздин көркүмөн тасма тартылган го, Махабат Астаны. Анда деле өзүнүн агайынын жакшы көрүп калган Бегима деген. Анан эми алар анан бирге о дүйнөдө бирге болобуз деп кетишет. Анан ошондон улам билип калып, мындай фильмди көргөндөн кийин ой кеткен да, бул заманда андай бирге болушпайт экен да. Анан андай болбосо керек, мен деп биле, бирок Кудай билет баарын. Ургандайдан алыс болгон жакшы. Сүйүүдө кызгануу башкача сезим деп айтып коюшат да, а сиздерде кандай? Мындай кызганчак элемин, бирок андай кызганган ар бир адамга жакпаса керек деп ойлойм, жагымдуу эмес болсо керек. Мен наоборот кызгансам жиним келет да. Кийинки суроо мындай болсо, эгер чындап эле мына экөөңөр кыз жигит болуп калгансаңар, ошол нерсеге ишенесиңерби? Мындай элестете албайм да. Мен өзүм нар жагынан ырчы, өзүм келинчегим ырчы эмес деп элестетем, анан ошонусуңарында мен билмебайымды, мисалы үчүн мен мындай деп айта албайм да. Сиз мына Сапар мырза айтып атпайбы, келинчегимди ырчы айым болушун каалайм деп. Сиз каалайт белеңиз сиздин жолдошуңуз ушул шоу чөйрөсүндө болгонун? Эми билбейм, бул деген никке кайтты айта албайсың. Рахмат сиздерге. Ушул алдыда 14-февральды жаштарга кандай каалоо тилектериңер бар эле айта кетсеңер болот? Жаштарга ушул ийгилик, сүйүшкөндөр күнү ошол бири бирине сүйүүлөрүн айтсын, сүйүүлөрүнө кандайсын ийгилик да. Мен болсо ушул сүйүшкөндөр күнүнө карата мен дагы каалоо тилегимди айтып кетейин. Бири бирине болгон сүйүүсү таза, тунук болсун. Ал эми ушул сүйүү менен эле чектелип калбай, баш кошуп ынтымактуу жашап кетсин. Мына ушундай кызыктуу маектен кийин конокторубузга тунук сүйүү, чыгармачылык ийгиликтерди кааламакчыбыз.